Алдыңыздарда эл поэзия долбоору, студияда мен Элдос Жумаев. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышыбыз аябагандай өзгөчө болот деп айтмакчымын. Себеп дегенде бүгүн энелер жөнүндө поэзия болмокчу. Эне деген кандай гана улук зат, эне деген кандай гана бийик, эне деген асыл зат. Бейиш энелердин таманында деп пайгамбарыбыз дагы айтып кеткен. Бекназар Арыкбаевдин калемине таандык болгон «Эне гана» аттуу чыгарманы сиздерди тыңдашка чакырамын. Тилек болбос, эненин тилегиндей. Жүрөк болбос, эненин жүрөгүндөй. Эне гана арулукту баштап барат, кан тамырдын жүрөккө түшүшүндөй. Сүйүү болбос, эненин сүйүүсүндөй. Мээрим болбос, эненин мээриминдей. Эне гана бейкуттукту сактап турат. Эне бакыт наристенин күлкүсүндөй. Эне гана сен ойлоп санаа тартат. Эне гана сен өзгөрсөң дароо байкайт. Эне гана бакытыңа энчиленген. Эне гана кырсыктардын алдын сактайт. Бул чыгарманы тыңдаганда ар кимибиз апабызды эстесек керек. Эгерде апабыздан алыс жакта жүргөн болсок, сагынычыбызды таратып эне жөнүндөгү чыгарманы угуп алдык десек жаңылышпайбыз. Анда эмесе биз эфирибизди жыйынтыктайбыз. Студияда мен Элдос Жумаев, эл поэзия долбоору болду. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.